Белгилүү ырчы Анжелика өзүнүн Инстаграм баракчасында мындай деген билдирүү калтырды: "Уйкуга убакыт коротпой жашасак, кандай болот эле деп ойлоп кетем кээде. Уктаганды жаман көрөм. Бүгүн таңды жакшы маанайда тостук. Гүлдөрдүн желекчелерине окшогон кар жаады, жүзүмө тийип ээрип, жамгырчага айланып, мени өөп жатты. Сүйө билген инсанга гана сүйүү бар. Кошуласызбы?" Белгилүү ырчы, алып баруучу, актриса Анжелика дагы эл сынында. Спонсор күйөө таап, жашоону башкача көз менен карап атыптыр. Артист Анжелика жакында эле клибинин бет ачарында болушунча кубулуп жанып, ийгиликтеринен манчыркап, жашоодо болуп көрбөгөндөй өзгөргөнүн, дүйнөнү таптакыр башкача көз менен карап калганын айткан. Көрсө, анын бактысы жанында эле жүргөн сыйкырдуу адам экен. Ал укмуштуудай сюрприздерди Анжеликага жасап атканы, колун сураганы, аныгында бакыттан баш айлангандай болуп атыптыр. Болочок күйөө катуу колдоп, спонсор болуп чыкканын баамдадык. Кызыгы, Анжелика колдоочу, таянар тоо тапканын гана айтып, бирок келечекти кандай куруу боюнча ачыктабаганы эмнеси? Каржы кызыкчылыктарын чечип алгандан соң аны да экс эри урматтай кылып таштап кетеби? Айтоор суроолор көп. Эл көзүндөгү жеңил желпи ырчы болсоң да, арыдан бери болуп, жашоого олуттуу карасаң эмне деп Араба чекит kg сайты жазып чыкты.